Достор, кандайсыздар? Дагы бир жаңы сайтка кирип жатам. Email жазабыз, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Бул жерге алты цифралуу пароль, бул жерге тийбейсиздер. Бул жерге Телеграм username, анан регистрация болуп алабыз. Мына, достор, сайттын ичине кирип алдык. Бул сайт эч кандай бонус бербейт, өзүбүз 10 доллар салып алдык. Акча салыш үчүн мына бул жерди басып деле салсаңыздар болот. Бул жерден адрес алып, ушул адреске крипто кошелектордон же крипто биржалардан которуп алсаңыздар болот, 3 мүнөттүн ичинде түшөт. Анан, достор, бул жерге «Инвест» деген жерге кирип, бул жерди басабыз, анан бул жерди басабыз. Мынакей, задание аткарып алдык. 10 долларды инвестицияга кетти дагы, 2 доллар 90 цент түштү. Ошондо 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 90 цент иштесек болот экен. «Withdraw» деген жерди басып, ушул акчаны чыгарууга коебуз. «Confirm» ду басабыз дагы, бул жерди басып туруп, адрес улап алабыз. Мына, достор, адрести койдук, бул жерге паролду жаздык, эми «Submit» ти басабыз. Мына, успешно уланды адрес. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Мына, достор, 2 доллар 90 цент бар экен, 2 доллар 90 цент деп жаздык, бул жерге пароль жаздык, эми «Withdraw» ду басабыз. Успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. Биз сатып алган тариф 10 доллар салып, 2 доллар 90 цент иштеп чыгарууга койдук. Ал эми VIP 2 тарифи 65 доллар экен, күнүнө 15 доллар иштейт экенбиз. VIP 3 тарифи 160 доллар экен, күнүнө 36 доллар иштейт экенбиз. VIP 4 тарифи 400 доллар экен, күнүнө 90 доллардан иштейт экенбиз. VIP 5 тарифи 250 экен, күнүнө, ой, VIP 5 тарифи 1000 экен, күнүнө 250 доллар иштейт экенбиз. Калган тарифтер менен да таанышып чыксаңыздар болот. VIP 10го чейин бар экен. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана тарифти сатып алдык. 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 90 цент иштеген тарифти сатып алып, акчаны чыгарууга койгонбуз. Азыр түшүп калат. Мынакей, азыр Bybit биржасына барып көрөм. Мына, 2 доллар 90 цент биздин балансыбызга түштү. 2024, 04-ай, 05-күн, 11ден 5 мүнөт өткөндө түштү. Биз деле 5 өткөндө чыгарганбыз, 5 мүнөт өткөндө түштү. Автоматический акча түшөт экен ушул сайттан. Достор, биз 10 доллар салып, 2 доллар 90 цент иштеп, аны чыгарууга койгонбуз, автоматический акча түштү. Анан бул жер аркылуу группасына кирсеңиздер болот, бул жерден админи менен байланышсаңыздар болот. Мына, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Бул ссылка менен адам чакырсаңыздар, үч линиядан акча түшүп турат. Эгерде тилди алмаштыргыңыздар келсе, бул жерден алмаштыра аласыздар. Канча адам катталганын мына бул жерден көрсөңүздөр болот. Достор, сайт төлөп жатат, сайт төлөп жатат. Мен азыр эле чыгарып көрсөттүм, бирок ошентсе дагы акча салып иштеп жатабыз, ошондуктан риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана же рискке даяр гана акчаны салып иштеңиздер. Мен өзүм иштеп жаткан сайттарды чыгарып жатам. Анан иштөөнү же иштебөөнү өзүңүздөр чечесиздер. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.